Калыптанган көз караштарды жоюу, кыялдарды ишке ашыруу. Бирдей укук, бирдей мамиле. Аймактарда даярдалган теңдик уктуруусун сунуштайбыз. Кутман күн, назарыңыздарда Талас FM жааматтык радиосунун алып баруучусу Айгүл Сакеева. Бүгүнкү каарманыбыз салгылашкан тасмалардан улам шыктанып, боксёр болууну самаган Сезим Эсенболов. Талас медициналык коллежинин 3-чү курсунда фармация жаатында окуймун, 20 жаштамын. Мен спортко кичинен кезимден эле кызыкчумун, аябай кызыгып, боевик кинолорду көрүп, ошо боевик кинодогу каармандарга өзүмдү окшоштуруп, ушундай болгом келчү да. Мен Бишкекте окуучумун, Бишкекте окуп, Таласка окууга тапшырып, бул жака келип калам. Таласты билбейм да, элдерден сураштырсам деле эч кимиси билбейт. Социалдык медиа аркылуу Таластагы машыгуу залдарын издеп баштаган Сезим бокско эң биринчилерден болуп барган эки айымдын бири Чолпонайды таап алат. Ал Сезимди залга келүүгө чакырат. Келе бер, мен күтөм деп ушунуп жазды да. Аябай сыйынып ошо күндү күттүм да, бара турган күнүмдү. Барсам эле Чолпонай эже жок экен. Аябай уялдым. Келсем эле баары мени карашты. Еще мен келгенде үчүнчү жолу эле келдим да. Анан мен астында эки эже келчү да, Чолпонай эже менен анан Назира деген эже келчүкөн. Келгенде дагы хиджапчан болуп келдим да, хиджап кийген кыз келди. Аябай уялдым келгенде, уялып эмне кыларымды билбей. Анан агайлар болсо уялба, уялба кел деп ушу менен көргөздү, ушуларды кайталап кыла бер депчи, эч уялба деп. Мен аябай уялып самовнушение алдым да. Дагы деле карап атат мени, мени кечке карап атат окшойт деп кыла албай эле. Ошол кезде аябай башкача чувство болгон. Эртерээк бүтсө экен, ушу эртерээк кетип калайынчы үйгө деген ой келген. Сезимди башка машыккан кыздар колдогону менен чечимин туура эмес кабыл алган адамдар да болгонун айтат. Бир байкелер айтты да, жолукчан болуп эмне келип атасың деген байкелер да болду. Бияка эмне келип атасың деп сүйлөгөндөр болду, башкача көз караш менен карагандар да болду. Бирок ошол кезде Чолпонай эже мени аябай коргоп, колдоо берди, мотивация берип мага. Анан ошентип айтып аткан байкелерге менин ордума жооп берип, аларды өзүнүн местоларына коётту да. Ошол кезде мен аябай сынгам бир байке ошентип айтканда. Сен эмне алардын сөзүн угуп эле калып каласыңбы? Сен антпе, сен ушинтсең, сен өзүңкүнө жетпейсиң деп көп мага мотивация берип, көп жакшы сөздөрүн айтып, мени залдан калтырбаганга аракет кылды да. Эгер Чолпонай эже мени колдоп ошентип коргобогондо, мага ошентип мотивация бербегенде, балким мен залга барбай калат белем деп ойлойм да. Ошол күндөр да өтүп кетти. 2.5 жыл болду, буйруса 2023, 3-чү жыл болот экен залга барып атканыма. Залга барганда көп нерсени үйрөнөт экенсиң. Агайлар бири эле машыгууну үйрөтпөстөн, жашоо турмушубузга керектүү нерселерди да үйрөтөт. Акыл насааттарын айтат, туура жүрүм турушту үйрөтөт. Көп нерсени үйрөндүм. Рахматым айтам. Алгачкы тоскоолдуктар менен катар Сезимдин үй бүлөсү дагы спорттун бул түрү менен машыгуусуна каршы болушкан. Учурда ата энеси колдоо гана көрсөтөт. Апасы Алима Токонова буларды айтат. Сезим биздин эң кенже көкүрөк күчүгүбүз. Окууду жакшы окуп бүтүргөн, тырышчаак. Башында бул бокско барам деп бизге сунуш кылып айтканда, биз атасы экөөбүз аябай каршы болгонбуз. Кыз бала да бокско барат бекен, ал балдардын иши го деп анан бизге айтпай өзү барып видеолорун кийин бизге көрсөтүп калды. Көрсөтүп калгандан кийин биз да карап отуруп аябай кызыктык. Сезимге анан колдоо жүргүзө баштадык. Кыздар балдаргадын ата энелерине айткым келет, балдарыңыздарды, кыздарыңыздарды колдоңуздар. Ата эне колдосо баланын келечеги кең болот дейт. Сезим барып жүргөн залда эмгектенген машыктыруучу Тыныбек Турсуналиев спортчулар кыз бала деп бөлүнбөөрүн айтат. Биздин клуб иштеп жатканына көп эле жыл болуп калды. Бирок дайыма эркек балдар келип жүрчү бизге. Кийин Чолпонай деген кыз келип баштаган. Аны көрүп башка да кыздар келип баштады. Азыр кыздар көп. Алардын арасында Сезим Ай деген кыз бар. Сезим. Негизи эле спортто эркек кыз деген айырма жок. Спорт баардык адамдар үчүн, кыз болобу, бала болобу, эң башкысы Кыргызстан жерин желбиреткен чемпиондор чыкса жакшы биз үчүн. Биз кыздарды да, балдарды да маштырабыз, колдойбуз.